Assalamu alaikum. Дагы бир жолу. Достор, Facebook сүйүш эске албагандыктан кечирим сурайм силерден. Достор, жанакы эле айтылган сөздөр мен кайра сакталабы десем, сактала албай калдым видеомду. Алдын ала айтып кетчү нерсе. Достор, акыркы күндө, мына 2-3 күндөн бери байкасам, өзүм узакта жолдо жүрдүм. Келгениме мына соцсеттерге да кирип, толук маалымат бере албадым, сиздер менен сүйлөшө албадым. Биринчиден, анан экинчиден болсо, биздин Оразайым Нарматова деген кызыбыз бар. Карындашым болот. Ошол карындашыбызга бир канча корс мамилелер, соцсеттерден угрозалар, коркутуулар жана башкалар болуп атат. Аны байкап көрүп туруп мен убакыт бөлүнгөнгө туура келди. Коркутуп үркүтүүлөр качан пайда болду? Кыргызстанда. Эмне үчүн коркутуп үркүтүүлөргө биздин мырзаларыбыз, биздин жигиттерибиз мынча мамилени катуу баштады? Бул эмнеден улам келип жатат, өзүңүздөр билип атасыздар. Ачык эле коркутуп, ачык эле мынтип кетем деп жазып атасыздар, айтып атасыздар. Ар бир маалымат чыккан сайын биз скриншот кылып даярдап, информация чогултуп атабыз. Ошондуктан мыйзамдуу жанакы бир бала айтып атат, өзү Сеулда экен, Кореядан кайрылуу жасаптыр. Жана дагы анын астына комментарий жазып атасыздар. Биз дагы мыйзамдын алкагында, мыйзамдын тегерегинде, мыйзам ченемдүү силерди статья Кыргызской Республики, статья 145, статья 145 негизинде биз дагы силерди бергенге укутубуз. Бул жеке адамга угроза жасагандыктан, жеке адамга комментарийлерди жазгандыктан коркунуч жаратып атат деп биз да жөнтүрбөйбүз. Ошондуктан дагы бир жолу айтам. Колдосоңор жөн колдогула. Колдосоңор жеке мамилеге өтпөгүлө. Жеке илишкага өтпөгүлө. Саясаттын деңгээлинде сүйлөшкүлө. Саясатты түшүнбөйсүнбү? Саясатты билбейсиңби? Анда жылуу жумшак төшөгүңдө жат, жылуу жумшак ишиңди кыл. Сен саясатты түшүнбөгөн адам катары түркөйлүк кылып, тупойлук кылып, өзүңөрдүн жаргонуңар менен айтканыңарда. Ошол жерде тупойлугуңарды көрсөтпөй эле койгула. Кайрылуу жасап, мынча күн сурок берем, анча күн сурок берем деп, андай мындай кылбай эле койгула. Эми мына жакта комментарийларга кичине убакыт бөлсөм. Жанакы эле Улан Кубанычбеков. Ассаламу алейкум. Ошол эмнеден чыкты? Зектеген үчүн кечирим сурасын элден болду кыйынбы деген сөздөргө ал укук коргоочу же болбосо сен экөөбүз эмеспиз. Ал мыйзам тегерегиндеги сөз. Экөөбүз мыйзамды түшүнбөйсүнбү? Анда
жылуу жумшак жат. Башка айтар сөзүм жок да сага. Ошондуктан бир аз өзүңөрдүн тилиңерди, өзүңөрдүн сөзүңөрдү бир жерге кысып, жакшынакай жүргүлө. Мен силер деп, андай деп, мындай деп бөлбөйм. Мен туура эмес сүйлөгөн, туура эмес жазган, туура эмес комментарий берген, угроза берген адамдарды айтып атам. Силер бири-бириңерге адвокат болбогула. Эркекке эркекче сүйлөшөбүз. Эркектер менен эркекче сүйлөшүп келгенбиз. Ошондуктан кыз балага теңелбей, сен бизге теңел, биз менен сүйлөш. Бул мыйзам ченемде. Ошондуктан бир аз мындай өзүбүздүн жанакындай өзүңөр мындай сүйлөп аткан жаргондор менен сүйлөп атасың го. Жаргондор менен сүйлөп атасың айрым там атак-патак депчи. Я сомневаюсь, да? Я сомневаюсь, ачык эле. Урматтуу Алмамбет Аматов, мен сизге дагы бир жолу айтам. Ошол жазган, угроза кылган адамды айтып атамын. Мыйзамды билбейсиңби? Анда киришпе депчи. Мен элди антип жар салган жокмун. Түшүнбөсөңөр дагы бир түшүнүп алгыла. Туура эмес жазган комментарий жазган адамдарды айтып атамын. Сөгүнгөн, союп кетем, уруп кетем деген сөзүңөрдү айтып атам мен. Тим эле өзүңөрчү мындай сөздөн кармайбыз деп, анда мындай деп аракет кылышыңар мүмкүн. Бирок кечирип койгула. Биз дагы мындай айтканда сөз эсин табат. Ооба. Кимге тиешелүү болсо, ошого тиешелүү. Сөз эсин тапсын. Орозайымдын бир тал чачы түшө турган болсо, ушул жердеги мен скриншот кылып алдым бардыгыңарды. Ар бир сүйлөгөн сөзүңөрдү скриншот кылып атамын. Комментарий жазып, пост жазып атасыңар, кайрылуу жасап атасыңар. Бүт бардыгыңар жооп бересиңер. Ошону ойлонгула. Ал тырмактай болгон кичинекей кыз. Ал болгон фактыны мындай по порядкам айтып койду. Мындай тизип койду да. Тизип койгон фактыны силер ошол экөөнүн ортосунда ошол жерде жүрүп мамиле кылган билип билбей туруп азыр бул жерде чычалап атасыңар. Бул жагы туура түшүнгүлө. Урматтуу колдоочулар, Улан Кубанычбеков, Абдыжапар Замирмиров, Алмаз Жуматаев, Сыйсынбай ошондо. Билбейм кимдерге кимдер айтып атат азыр. Мындай бир аз өзүңөрдү кармасаңар сураныч. Бир аз өзүңөрдү кармагыла. Мындай адекватный болгулачы сураныч. Сөздү сөздөй уккула, билгиле. Дагы бир жолу айтам. Орозайымдын артында ошончо мырза тик турат анын артында. Тик туруп коргоп алат. Ошондо мен дагы бир жолу кайталайм. Урматтуу эркектер, мырзалар. Орозайымга теңелип бир ооз ушинтип жаман сөздөр менен айтып атасыңар. Ошол сөздөрүңөрдүн бардыгыны эркекче сүйлөшөлүчү, келгилечи. Бизге айткыла. Вот жекеме жеке
дебат дейсиңерби, кандай дейсиңер? Анан бир жакта жатып алып адвокат болбогула. Ассаламу алейкум туугандар, ар бир сөзүбүзгө ар бир сөзгө эртең жооп беребиз Кудайдын алдында. Бирок ораза айында антип сүйлөбөш керек зектирде биздин бир туугандар. Урматтуу Алмаз Жансариев, туура айтасыз. Бирок деген жери бар. Ораза айымга угроза кылган адамдарга айтып атат. Ораза айымды угроза кылып атышат. Комментарийлерине, личкаларына жазыпчы. Ошол угроза сөздөрдүн маанисинде ошол жактар жатат. Ошондуктан ал кайрылуу жасап айтып атат. Ал жагын туура түшүнгүлө. Биз дагы коргоп алабыз. Макул, мен сага суроо. Мадумаров не кылды 30 жылда? Алмаз Жуматаев не кылганын сиз экөө жакшы билебиз. Сиздики не кылды, меники не кылды деп эч неме кылыштын кажети жок. Так что мен тизип коем фактыларды. Мадумаров эмне кылган фактыларды мен силерге тизип коем. По факту, по документально бүт. А силер өзүңөргө жооп бере албай каласыңар. Так что суранам. Эч бул жерде спорлоштун кажети жок. Спорлошкондо таразанын ташына таразаңарда туура келбей калат. Так что сеники меники кылып бөлбөйлү. Так что бар алдыда. Мыйзам таласында Кудай буйруса эл шайлап, эл татыктуу адамды шайлап алат. Ошондо көрөбүз. Ошондо фейктер кандай шайлайт, заказ менен жасалып аткан адамдар кандай шайлайт, баарды көрүлүп турат. Дагы Садыр Жапаровго кайрылып кетем. Урматтуу Садыр Жапаров мырза, сиз 3 күн мурда менин чыгарган түз эфириме менин оппоненттерим атайын илдиртип алып, атайын жасап атат деп айтыпсыз. Мен сизге түз айтып кетейин. Андан кийин мен сизге факты менен койдум. Айыл өкмөткө кирип, ушул баннерди ким илдирди деп атынан бери сизге коюп бердим. Ал мыйзамдын алкагында жооп бериш керек ошол адам. Ошондо Вахапов Раим деген киши мыйзамдын тегерегинде жооп бериш керек. Так что, урматтуу Садыр Жапаров мырза, сиз ал кишини публично азыр колуңуздан келет, бир жыл сизде, сизди билем, азыр кимди коюп кеткенсиз, сиздин колуңуздан келет ал кишини ошол жерде айыл өкмөттө элдерди чогултуп, мыйзамдын алкагында кандай мыйзам бузуулар болду, сиздин баннериңиз илген боюнча. Бул баннер, урматтуу достор, түшүнбөгөндөргө бир сире айтып кетейин. Bundan 4-5 күн мурда Кароол айыл өкмөтүндө алдында көчөдө чоң жибек жолу трассасында, жибек жолу жолунда Садыр Жапаровдун атайын илдирткенби, билбейм. Же атайын жагынып илишкенби, аны да билбейм. Же билинбесе бул реклама болуп кететпи деген ойдо илдирткенби билбеймин. Таза коом, карыз жок Кыргызстан деп мындай аты менен агитационный реклама кылдыртып, илдиртип койдурушуптур. Мен аны съемка кылдыртып алдырттым.
ошондо дагы Садыр Жапаров мени оппоненттерим атайын жасап атат деп мага кайра стрелканы мага кайрып койду да. Урматтуу Садыр Жапаров мырза, сиз ал жерде айыл өкмөттөн бир звонок кылып сүйлөшсөңүз болот. Ал жооп берет. Ал табылды. Эми мыйзам алкагында жооп тартылсын ошол адам. Эмне келди? Же аны чакырып, колунан кучактап, сен мыктысың, сен молодецсиң деп, далынан таптап, эртеңки күнү сен мага иштейсиң деп жөнөтүп койдуңузбу. Таң калыштуусу, ошолор эч кандай жаза алынбады, эч кандай мыйзам ченеминде, мыйзам алкагында жоопко тартылбады. Биз аны көрүп атабыз. Жанакы эле жанакылар, жанакы эле биримдик мекеним Кыргызстан тегерегинде жүргөндөр сиздин тегерегиңизде жүрөт. Подхалимство сизге тиешелүү экенин алар билип калды окшойт. Кайра ар кандай пахта коюшту үйрөнүп башташтылар. Пахта коюп, аябай пахта коюшту жакшы билет. Пахтаны сонун коюп атат. Аны жазалабаган дагы адам жок. Андан башка жөн эле далынан таптап коюп аткандай сезилет магачы. Ошондуктан урматтуу бийлик башында турган мырзалар, жакшынакай мыйзам ченеминде жакшынакай президентский выборду өткөзөлү. Күчтүү кандидат, күчтүү оппонент алдыңарда турат. Ошону азыртадан силер четке чыгарганга аракет кылып атасыңар. Корксоңор, ачык айткыла корктук деп. Кече эле мекеним Кыргызстан биримдик жана башка партиялар азыр кирип алып мекенчилге. Мекенчилдин ичинде мындайча айтканда сыртындагы тонду алмаштырдылды дагы, ичиндеги калган калдык ошол боюнча калдыңар да. Анын астында, анын үстүнө дагы эле жанакы эле мурдакы бир жерде кабинеттерде отуруп, соц тармактарда фейковый аккаунттарды ачып, биз колдоп атабыз, биз жыргатып атабыз, биз кыйратып атабыз деп жазган информаторлор азыр ошол мурда иштеп, кимге иштеп жүрсө, азыр күндө ошондо иштеп атат. Ошондой эле адамдар фейковый аккаунттарды ачып, жана башкалар кылып, кээ бирлери биздин татынакай болгон кызыбыз Ароз айымга коркутуу, үркүтүү, жана башкаларды жасап атат. Ароз айым кызыбыз эмне үчүн ал обращенияларды жасады, аны биз жакшы билебиз. Биринчиден, көчөдө кол тотуп жүргөн биздин эжекелерибиз, көчөдө кол тотуп жүргөн биздин мыкты активистка апаларыбыз Москвада кол чогултуп жүрсө, мен Садыр Жапаровдун колдоочуларымын деп келип алып, коркутуп, үркүтүп, жана башкаларды кылганын ал факты менен айтып берип, эжелер өз оозу менен айтып беришти. Аларга мен ошол балдарга түшүнбөйм да, билбейм да кандай эне тарбиялады экен ошондой көкмейлерди. Көкмейден башка эчтеме айта албайм. Апаңдай болгон энеңди, эжени жөн гана мыйзам ченеминде керек болсо убагында Садыр Жапаровдагы Кумтөргө кол чогултуп жүргөндө, Зеница деген эже Москвада кол чогултуп жүргөндө мен ага кол коюп бергенмин. Ал мыйзам ченемдүү. А бул жерде шайлоо болуп аткансып, жана башкаларды өзүңөрдүн жанакындай характериңерди көрсөтүп,
өзүң ошол коркуткан балдар мындайча айтканда бир тарбия көрбөгөн балдар экен. Зейнинкей дейт да. Ошондой адамдарды кармап алсаң башкача кылып жазалагың келет. Бир сөз жок кыскасычы. Кыздарга теңелип, апаларга теңелип, же болбосо апаларды ошондой жаман сөздөр менен айтып, кандай дидиңер бар да. Кандай кебетеңер менен ошол нерселерди кылдыңар. А ошолорду актап чыккан Орозайым кызыбызга кандай деген сөздөрдү айтып атасыңар силер? Мындай качан адам болобуз, качан эркек болобуз? Эркектер кичине намыстуу болбойлубу? Мындай диванный эксперт болуп кеттик да эркектер, ачык эле айтайын. Келгиле эркектер сураныч. Бир аз деңгээлибизди көтөрбөйлүбү? Бир аз деңгээлибизди көтөрүп, бир аз болсо дагы духубузду алдыга чыгарып, Кыргызстанга мыкты падышаны алып келип албайлыбы? Эч сөзүм жок. Дагы бир жолу айтам. Биздин Орозайым Нарматовага угрозаларды токтотпосоңор эркектер. Биз Орозайымдын артында ошончо эркек барбыз. Бир тал чачы түшсө, биз скриншот кылып, ким угроза кылып аткандарын баарын топтоп койдук. Биз дагы мыйзам ченеминде, биз дагы жана башкача сүйлөшүп алабыз силер менен. Орозайымды жөн койгула. Ал кыз Садыр Жапаров менен тең ата сүйлөшүп жүргөн, тең ата сүйлөшүп келет. А силер билип билбей, өзүнчө эле чычалап, өзүнчө эле пытырай бербегиле. Урматтуу достор, Кудай буйруса 10 январда татыктуу падышаны шайлап алабыз. Мына жерде көпчүлүгү жазып атат, Кудай буйруса Садыр Жапаров президент, Садыр Жапаров мындай андай деп. Урматтуулар, Москвада көрдүк биз Садыр Жапаровдун канча колдоочусу бар экенин. Биз көрдүк. Ошондуктан биз менен спорлошпогула. Мадумаровдун артында канчалаган адамдар бар, алар силерге окшоп арылдап, ырылдап, жаман сөздөр менен айтып комментарийлер чыга бербейт. Алар адекватный, бир жакшынакай адамдар. Ошон үчүн кап этпейсиңер. Ошон үчүн 4 октябрь күнү Мадумаровду бүтүн Кыргызстан партиясыны биз кантип өткөзүп алганыбызды, Алла разы болсун, ушул Мадумаровду барктап билип 4 октябрда шайлап берген биздин имандуу, инсаптуу жана келечекти ойлогон биздин инсандарыбыз бар экенин Кудай буйруса дагы 10 январь күнү да көрөбүз. Садыр деп аткандар. Садыр Жапаров чыныгы лидер болуп көрсөтсө, анда 20 декабрда кайра шайлоо өткөзмөк. Ал жүзүн көрсөттү. Ал өз жүзүнү, өзүнүн кандай лидер экенин көрсөттү. Ал менен аны кайра актап, кайра жактап, силер аракет кылбай эле койгула. Кудай кааласа, Кудай буйруса, биз шайлап алабыз Адахан Кемсамаевич Мадумаровду президент кылып. Ал менен эч шек санабагыла, биз жеңебиз буйруса. Бар алдыда, баары болот. Орозайым Нарматова, Кудай буйруса, ошондо бардыңар менен эсептешет, аны билесиздер өзүңүздөр. Биз Орозайым Нарматованы, Орозайым кызыбызды, карындашыбызды
коргоп, колдоп алышыбызды силер жакшы билесиңер. Бирөөң тийишип көргүлө, бирөөң сөгүп көргүлө. Биз силер менен эсептешебиз. Туура түшүнөсүздөр. Алдыда дебаттар. Алдыда көрөсүздөр. Ошондо мыйзам талаасында калемдин учу менен биз Мадумаровду президент кылып алабыз. Алдан эч сомнение кылбагыла. Кудай бөйрү, Кудай насип кылса, Кудай колдоп турса, Мадумаров президент болот. Кыргызстанда тазалык, тартип орнойт, аны жакшы билебиз. Кудай буйрса. Баарыбызга ийгилик. Сак саламатта болуңуздар. Катуу кетсем кечирим сурайм. Кимге тиешелүү болсо, өз жеке жаңарга кабыл алгыла. Жакпаса, чоң кой жалаган туз бар, ошондон жалагыла. Жакшы жатасыңар ошондо. Ийгилик бардыңарга.